Саламатсыздарбы, менин атым Мээрим. Мен АКШдагы Стэнфорд университетинде окуу дизайны жана технологиялар факультетинде магистратураны аяктап жатам. Былтыр ушул «Эл үмүтү» стипендиясынын финалисти катары аныкталып, азыркы окуу жайыма мүмкүнчүлүк алгам окууга. Өзүм мектепте айылда эле окугам, анан мектепти аяктап, жогорку окуу жайга Кыргызстанда аяктадым, Малайзияда иштедим. Анан ушул өзүмдүн окуу жаатында, билим берүү жаатында кызыкчылыгымды дагы да болсо кеңейтип, тажрыйба топтоюн, билим топтоюн деп, Стэнфорд жогорку окуу жайына тапшырып, өтүп кеткем. Анан «Эл үмүтү» стипендиясы мага ушул окууга жол ачып берди, мүмкүнчүлүк тартуулады. Мен ойлойм, «Эл үмүтү» стипендиясы биздин жаштарга аябагандай керек, анткени Кыргызстандын жаштары өтө таланттуу, аракетчил. Бизге жөн гана ушундай мүмкүнчүлүктөр керек. Президентке чоң рахмат, билим берүү министрлигине чоң рахмат, бизге ушундай сонун мүмкүнчүлүк тартуулап бергенине.